Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар. 30 адырга келдик биз. 30 адырда бир тектүү атты тартабыз. Бул жерде тынчтык бул атынын азыр маалыматын айтат, атты даярдап аткан учур экен. Учурдан пайдаланып, ушул жерден маалыматты сурайлы Тынчтыктан. Тынчтык, ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Келип калдык. Атты даярдап атасың. Баягы тектүү ат деп сүйлөштүк эле телефондон, Тынчтык. Ооба. Ушул ат экен да? Тектүү ака. Сур ат. Сур деп коебу буну? Ооба. Көк. Көкпү, а? Көк булут деп кличка коюп койдум мен. Көк булут деп койдуң. Ооба. Тынчтык, бул аттын тектүү экенин кандай далилдей аласың? Мына Кара Суудан Нурлан ака бар. Төр ат чапкан. Күчтүү ат чабып жүрөбү? 10 000 доллардын үстүнө саткан. О, 5-6 жыл болуп калды, 3-4 жыл болуп калды, ошо Нурлан акачы. Кара Суудан. Ошо. Көбү тааныйбы ал атты? Ошо аттын уруктары. Анан кийин бияктан келсек, мынау Жаңы Арыкта Кылыч ака бар, спецназ. Ошонун атынын уругу ушул ат. Центрге бизге саткан жерге. Центр деп коебуз, ушул садырдын центри. Баягы мечит жака. Ооба, Кылыч. Бакыт акеге неме кылган, Култаевкачы. Мында Бакыт аке алган муну. Ушул атты. Ушул атты. Мында жакшы пулга алып, анан кийин кече умрага кетип атып сатам дегенде мен алдым. Кече жума күнү умрага кетти. Бакыт акечи. Мен алдым. Сооданы кылдың, алдың. Мен ишим ушул аке. Алып сатам мен. Бул ат эми кандай? Улакка чабылып жүрөбү бул ат дагы? 3-4 булак өзүм чаптым. Эч ким чаппады башка, менен башкачы. Бул жаңы эле ушуну чапкыбы, а? 3-4 булак только мен өзүм чабып аттым. Анан кийин сатам дегенден ошо Бакыт акеден мен алдым. Сен немеңе толгон экен да, значит, а? Мурун эле сатам деп атты беле, кандай? Мурун сатам дегенин укпадым. Кийин мен чабып атканда анан сатам деп айтты. Мен алдым. Ошондо жашы канча бунун? Азыр жаңасы, жазгы эки асы. Жаңасы. Чапканда бир нерселерге неме болуп атты, үйлөшүп аттыңбы? Акчалай көп болуп атты. Печка, сечка акчалайга мен таштап аттым ушул. Баалуу белектерге, а? Баалуу сыйлыктарга. Анан чоң немелерге барып салганым жок. Кандай кирип атат? Аттын кирип чыгышына жооп. Жооп, сөз жок. 3-4 булак баягы неме деп койсо эке. Ат жүгүрбөйт, кан жүгүрөт деген сөз бар го. Тап жүгүрөт, а? Ошо канда линиясында бар болсо чуркай берет экен нар жагынан. Нарагынан эле. Нар жагынан чуркай берет экен ат. Мен ошол сөзгө ишенип калдым да. Миң жакшы неме кылсаң деле, Миң парвариш кылып, мисалы, базардан эле бир ат алып, сындуу болсо деле десең. Чыкпаган чыкпайт. Анан кийин мынау көп деле парвариш көргөн эмес. Жөнөкөй эле ат көрүнөт, а? Дыйканчылык эле. Дыйкан эле бирөөлөрдүн колунда турган да эми атчы. Парваришта турган эмес. Бул кыргыз жылкыдамы, Тынчтык? Кыргыз, кыргыз. Кыргыз жылкы. Мына, достор. Аттын бою канча чыгат? Аттын бою билбейм ака, эми 1.60тен тегерек. Анан кийин ушинтип айтсам, өзбек туугандар көп эле эми метрге салчы дей берет экен. Эми мен метрге салганды чынында жаман көрөм да, Жамир ака. Аттын бою мынандай экен деп. Эми аттын болушу ушул ака. Мунун боюн көтөрүп кое албайбыз же түшүрүп кое албайбыз, болушу. Метр эмес, жүрөк ойнойт десең? Метр эмес, жүрөк. Зардада да ака. Зардада. Кана, Тынчтык, бир минип зардасын көрсөтчү, бир жолго чыгайлычы. Атты чабап көрөлү. Жаныбар. Не дедиң, кайман аты? Көк булут. Көк булут. Мин, жет эле. Жоошпу өзү? Жоош ака. Жоош ат, а? Мына, туугандар, көк булут мингенде. Үстү толо. Толо экен, бир көрсөтүп коеюнбу? Кана, үстүн бир көрсөтүп койгун. Жаш ат экен, жаш. Так. Так. Алды, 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 алды. Жака чыгайлыбы? Анда эмесе, туугандар, биз жолго чыгабыз. Жолго айдай бер. Мына, туугандар, биз жолго чыктык. Азыр эми аттын бир зардасын көрөлү. Кана, тынчтык, бир нары бери кылчы. Зардасы кандай экен, туугандар, сиздер комментарий жазыңыздар. Көк булут, ай, жаныбар ыргыйт, ыргыйт. Мына зарда, эң сонун зарда бар экен. Атта заряд толо экен. Повороттору кандай? Ошондо, тынчтык, тарбияны өзүң бергендей эле экенсиң да буга. Ооба. Улак ачканда кандай кетет? Улак ачканда өзү билет, ака. Өзү билет, а? Бул көп чабылган эмес, өзү билет да. Азуу сайыптыр алды. Үстүн сай эле экен, үстүндө жок экен. Туяктар таза, тынчтык? Туяктар таза, эми аркаларда тебеленген немелери бар. Тебеленген издер бар. Ана аттын көкүрөгү дагы кенен экен. Мына, достор. Бунун баасы канча дейбиз? Күчтүү ат. Баасын Ишенген ат экен. Жакын эле 300 миң, ака, сом. 300 миң сом жакыны. Бир узун кое берсек болобу, тынчтык? Ой. О, жактан кое бергин өйдөгө. Ылдыйга чыга бер. Мына, достор, 300 миң сом. Аттын зардасы толо, зардасы күчтүү. Көк булут деген тынчтыктын аты. А? Чуркаган ушунчалык эле болот. Анда эмесе, туугандар, номерлер экранга коюлду. Көк булутту алып калыңыздар. Жакшы ат чыкты мына. Кимге насип кылган болсо, туугандар, буюрсун ат. А, жылы болот. Атта жаман пейил жок. Жок. Таза, а? Таза. Тээп иштебейт. Жок, ондай немеси жок. Андай немелери жок. Бастырчы акырын. Баскандарын арка алдын көрөлү. Болду, тынчтык. Анда болсо, туугандар, тынчтыктын соодасына береке болсун. Иштериңе ийгилик, тынчтык. Рахмат, ака. Тынч бол.